Ысык Көлдүн палбаны. Көптөп мингизип го. Улака зарядтан бери эле киргизип атышат. Кандай болот нарагы эми? Улакчы да. Улакчы? Көлдүн улакчысы да. Охо. Такым айдай, такым жабасызбы же торпок тартасызбы? Ана көлдүк мейман, каалоо тилектерди айтпай жалааттыктарга. Той жакшы өтсүн. Ошо бөлөм. Ошо балдардын жакшылыктарын көрсүн. Улакта жакшы өтсүн. Буюрса. Жакшы экен. Сизге да ийгилик. Жакшы сорундарга таштаң. Жакшы кирип кетти, башы жакшы. Мынакей, Москвадагы Ат сарай рыбалкадагы. Эртеге 7 майда улактар өтчү жер. Бүгүн ушул жерде жашасындык Жеңишбек экенин тоюна даярдык башталды. Азыр ушул жерде жылкыны жыгышып, 40 плюс жамааты бышырып, даярдап, эртеңки чоң тойго даярдыктар кызуу жүрүүдө. Улакка чабыла турган биздин жигиттердин аттары ушул сарайда. Былтыр келгенимде эми башталып атты эле, быйыл өтө сонун, мыкты сарай кылып, сонун кылып куруп салышыптыр. Мындан кийин чөпканасы, анын артында дагы бир сарайы. Мына жерде жигиттер кызматта башталып атышат. Мына ушул Жеңиш аке той берип аткан. Уул той, үй той, улак. Өтө бир жакшы көрүнүш. Сайыр ака, балаңызбы мынау? Экинчиси. Экинчиси. Мареке нелери да келди мынакей. Атасын алып келди Жеңиш ака. Бул кенебейт го машина ылай да. Шланганы басып алды. Ичине айдап коюң. Жеңиш. Жеңиш. Азыр могул жерге союшка батасын берет аксакал. Жакшы, жакшы келип алдыңыз. Келин ал. Ушул ат. Тердетип келишти азыр. Ушул ат. Азыр жыгып алайын. Келиң аба. Ассаламу алейкум, той маарек. Кел, бир бата бер. Кел. Жерде, башка жерде Кыргызстандын сыяктуу калган, бул Россияда жашайсыңар, иштейсиңер. Анан ушундай Жеңишбек балам менен кеткен түш экенсиңер, катуу болуп турасыңар. Балам төрт баласына той берип атат, үй той дегендей, уул той. Ошо балдарымдын тилегин, максатын Аллах Кудай колдоп, максатка бере берсин. Ким ден соолукта болсун, иштеген ийгиликтери жакшы болсун, окуган окуулары эмелерин отлично деп койсун, ушундай жакшы болсун да баардык. Эми жанагы биздин салтыбыз экен, ушул салтты унутпастан, мына кыргыз салттарын унутпай ушундай той берип атабыз. Эми мен жанагы силерге айтканым, эч качан өзүңөрдүн салтыңарды унутпагыла, ушундай салттарды колдонуп жүрө берелик. Булар деген каныбызга сиңип калган, туугандардын баары канча жылдары. Эмне деп айтам, ошол жерде баардыгы азыр чын ден соолук, бакыт талай, ишиңерге ийгилик. Анан балам ушу Кудайдан тилеп, балдарына той берип атат. Ар дайым Кудайым колдоп жүрсүн. Амин. Аллаху акбар. Текенин местасын көрдүңөрбү, текенин? Бака палван өткөндө Ростовдо буту биринчи улакта. Жакшы болуп калыптыр, жакшы. Кызмат дагы башталды. Казан асылып эт бышып атат. Сразу кой бербейсиң ол жерде. Ысык Көл Аненевка эмне ушундай жерден мына бөлөсү экен Жеңиш аканын. 570ти баягы биздин УАЗдай кылып айдайт экен Москвадагы кыргыздар. Чаң кыласың, ылай кыласың, путун кагып чык дей берет го кээ бирлер. Аттар жүктөлүп келип атат. Бүгүн тажиктердин улагы экен. Мынаны ачпайсыңарбы? Эмне кылып атасыңар? Кийинесиңер. Тажиктердин улагы болуп атат. Бир жагынан эртеңки 5индеги тойго даярдык болуп атат. Кыргыздардыкы бул жагында. Кызмат катуу жүрүп атат. Өтө уюшкандыкта, өтө ынтымакта экен да бул Москва жамааты. Биз кыргыздар өз чет жерде ынтымак болобуз. Добрый кызматта, добрый ичеге жууп атат. Салам алейкум достор, туугандар, уруктар, классташтар, кыздар, балдар дегендей. Мына биз кече мына укам экөөбүз келдик. Азыр оператор болуп тартып атат. Ошол жерде балам Московский область, Раменский район жакта ушундай специальный жалаң ат, улакчылар, чабандердер жерде где-то мен билишимче 75тей бар эле, андан бери 5-6 ай өтүп болуп калса керек аттар. Ошого келип мына Карим укабыз келип ошол жерде эме алып, балдарга патабызды берип, жакшынакай кылып анан жылкы союп дегендей. Ушундай айна традицияны өткөрүп атабыз. Мен балдарым 4 баласына той, анан үй той дегендей ушундай өткөрүп атабыз. Мен эмне деп айтам силерге, баардык качан ден соолук, бизде ушундай кыргыздын салты экен. Ушу ар бир алыста жүргөн немелер бизге окшоп ушундай балдарына, үйлөрүнө той берип дегендей кыргыздын традициясын тоготпой кармап жүрүшүбүз керек да. Мына укам карында атай келип туруп ошол жактан балам чакырган экен, кел. Ушинтип сен дагы тойго катышып, анан ушундай көрүп элге көрсөт, ушундай кыргыздын уул жигиттери ушинтип жерде көбөйүшүп жүрөбүз. Ушундай тойлорду өткөрүп, анан булак чаап дегендей ушуларды. Эртеңи той ошо ресторанда, мында Аксы ресторанда той болот. Бээ союп, неме кылып даярдык да. Кыздардан байрам бергендер ал жерде союп, бышырып деген жакка болушат. Кыргыздын жигиттери кадимкидей эле ынтымагын көрсөтүп, бүгүн дагы чогулуп кызматты кылып атат, э? Тарттың ынтымак көрсөтүп, болбосо 1, 2, 3, 4 адамдын колунан келбейт, баардыгы жамаат, достор жардам берет да. Любой той элсиз бүтпөйт. Аны өзүң одиночный бүтүрө албайсың аны. Көбүнө жылкыны союш зорго, чоң жылкы экен, ал дагы беп бербей зорго союшту. Ошо анан салт боюнча ушу патабызды бердик балама, неберелериме патабызды берип ушундай кылып атабыз. 7-майда улагын кошо берип атыптыр, э? Ооба, эртеге эми Кудай кааласа той ресторанда болобуз, баардыгы сен да болосуң. Анан 7синде улакты тартап, баардыгын как положено берди. Эми ал жерде кыргыз, өзбек, тажик, мурундар тажик менен согуш болуп жүрбөдү беле? Азыр эч кандай согуш жок. Баягы көрдүң го, чакырып бир бүгүн улак беришкен экен, бизге чакырып аш беришти. Ашын жеп келип. Мындай ынтымактабыз да, өзбек, кыргыз, тажик баары ынтымактабыз. Мындай ынтымак бар жерде ырыскы бар дейт. Туура эле. Ынтымак болушубуз керек. Жакшы. Болбогон нерсе мисалы кандай болсо, ал тажик, өзбек дешибиз керек. Баарыбыз мусулманбыз. Жакшы. Айта турган баардыгы эми ушундай эч качан мындай унутпаш керек. Мен былтырлары мурда 2 жыл мурун тушоо кести кылдым, чеберлериме. Тушоо кести кылдык, балдарды орустарды даже чуркаттык. Мен неберелерим ошол окуганда орустар келип алып чуркап атышат. Метро десе, мынасыга подарка десек, о деп сүйлөшүп. Жакшы экен, бул жакта дагы кыргыз экенин унутпай, кыргыздын салтын кошо ала жүрүп, жакшы экен бул жактын эли, кыргыздар, мекендештер. Неберелеримди бул жерде экөөнү үйлөдүм, июнда дагы жакында, июнь айына дагы. Үчүнчүсүндө үйлөймүн неберемди. Экөө уже мына чеберели болуп калды. Жакшы экен. Уже мында 5 жыл эмне болгондар, уже чоңоюп эме болуп калышты. Анан былтыр дагы неме болду эле, чебере. Ал дагы жүрүп, кечээ көрдүң го. Ооба. Жүрөт ресторанда. Жеңиш ака 2011, канча деди, 2000-жылы келгем дедиби? Бул жерге да где-то ошондо 2000-жылдарда, ошондо почти канча жыл болуп калат, 25. Студент, биринчи курс кезимде эле келгем деди да. Ооба, биринчи кезинде келип, анан кийин заочный окуганмын. Заочный окуп, физкультурный заочный окуп, анан бүттү да. Бул ушундай. Анан ошондон бери эле ушул жерде бала чакалуу болуп, баары ушу Москвада туулду. Төрт уул, бир кызы бар да. Москвада туулса дагы кыргызча сүйлөйт экен балдары. Сүйлөйт. Анан мен эме кылган жерим, мына караң, комуз. Кыргызча музыка экен машинада. Мен 2-3 күндөн бери жүрөм ушу Жеңиш акелер менен кошо. Балдары бүт Москвада туулуптур, бирок кыргызча сүйлөшөт экен. Ошол жагы мындай сүйүнтөт да, мындай чет жерде жүрсө дагы кыргыз тилин унутпаган жакшы да. Кыргызча үйрөтпөсөк болбойт да. Жакшы экен, ооба, анда тойлор жакшы өтсүн. Бата дубаңызды берип, тойдун төрүндө. Рахмат. Кудай кааласа, мен тойдо баары экөөбүз. Биякта кызматтабыз эми, кудай кааласа. Кызматтар болуп атат. 40 плюстун аксакалы Курсан эке. Ассалому алейкум. Ассалам, Зелкарим. Келдим, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Арматура зым, алтын. Канча узун? Ийдирип эле, өзүң билесиң, көч чапчаганда ийдирип, ошол жерде ийдирип эле. Эртеңки уулдарына бата той кылып атат. Төрт уулуна. Ошого мына бүгүнкү биринчи тойдун башталышы. Канча кылыш керек? 1 метр болобу? Түшүрүп беребиз деп. Жыгач байлайбыз башына. Жыгач байлабайт элечи. Кызматтабыз бүгүн. Биякта. Улактан кийин анан дагы туттар кылып. Главный бөкөлөсү мына Элдияр палбан. Элдияр ака. Ассаламу алейкум. Кандай? Жакшы болуп атабы кызматтар? Тойду баштап алдыңарбы? Ооба, кудай кааласа. Жеңиштин тою. 2025, 4-май, а? 4-май. Кызматта. Жакшы экен. Жетиси күнү улак экен эми, кудай кааласа. Кааласа, жетиси улак. Беши күнү тою. Тою. Бул жердеги жигиттер, жоролор, жамаат баары кызматта. Киши эмне кылып атат десеңер, бул киши аттын чокоюна жиптерди ырастап атат. Азыр тажиктердин улагын чабат окшойбуз да, Эркин ака. Ассаламу алейкум. Азыр эки коюп, тажиктер туугандардын акча жеп келдик. Улагын чабабыз. Бир маре болот, булардын өтөбүз. Кызыктуу болот дейт го. Той, кудай кааласа, тойлор болсун. Жеңиш досубуздун. Мына той эси өзү келип калды. Жеңиш ака, той кут болсун, той маарек болсун. Жакшы экен. Эрмек ака, жакшы келип алдыңарбы? Эрмек ака, ассаламу алейкум. Жакшы, келдим, рахмат. Жакшы. Москванын улакчылары кандай даярдыкта? Ростовду барып таңданып келдиңер. Москва жамааты. Жакшы экен. Эл айтсын, эл айтсын, өзүбүз айтсак мактангандай болобуз. Жакшы экен. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт го. Ынтымак бар жерде ушундай ийгиликтер болсун. Бар жерде жылыш бар дейт. Бирок чындыгы Москва ынтымак экен. Мен келип көрүп атам го көптөн бери. Жаап кой, жаап. Булардын мындай башталышы кандай болгон эми, мына ушу ынтымак, ушул жоро уюшкандыгы, мындай бири бири менен каттоосу дегендей. Ушу мына ушу Эрмек айтсын, ушу Эрмекке баардыгыбыз баш ийебиз, ушу биздин немебиз. Мен постоянно уялып калдым. Көкбөрүнүн биздин немебиз, командирибиз ушу. Бизден аксакалдар. Капитан команда эми көп Москва көкбөрү жамаатынан да. Бул жерде өзү канча сарай бар? Аргунова бар, Подольский, Ала-Тоо поселок, а? Да, бир топ. Биз ушу Рыбалова. Бар эле жабылып кетти мына. Биз бар, тажиктер бар. Көп жерде азыр 10 чакты жерде болуп калыш. Азыр биз мына сырттан көргөндөр билбеген үчүн биз жалпы эле Москванын улакчылары деп атай беребиз да. Москва. Ошондо сыртка чыкканда ошо Москва деп жанагындай болуп эме болгондо. Ага бери келгенде ошо өзүбүзчө эле тартышып чыга беребиз. Команда сыяктуу болуп тең, сарай. Улакты өзү тартпасаң кызбайт да, тартышпасаң. Анан ошол жака барганда эле, сыртка барганда эле кичине неме кылып калабыз. Жанагы азыр мынау Сергей ака мыналарды куруп атат го. Жанагындай командалык оюндарды уюштурам деп атты эле. Ошол кандай кетип атканынан кабарыңыз барбы? Азырынча ушу сарайдын арктары неме кылып, анан бир нукка салып алайын деп неме кылып туруп калды окшойт. Анан уже полялар мурун жакшы даяр болду элек, бир чапканбыз, уже бир жыл өтүп калды, былтыр апрелде эле. Ал уже даярдык жакында болот деп атат, уже болуп да калышы мүмкүн жакында. Чоңураак ой. Май кудай кааласа. Жакшы экен. Эми ал дагы ошончо неме кылып атат, анын дагы немесин неме кылбай колдоп чабабыз да. Эми бул аламан улак жанагындай официальный эмес да, а мунун уже официальный кылып, президенти бар, бүт немеси бар. Анан ошонун аркасынан аламанды. Бул Сергей аке жана чемпионаттарга барам деп аткан Кыргызстанга, Россия, Москваны, Россиянын атынан, кайртке эме. Бул жерди, поляны алып эле уюштуруп, сарай анда канча, бир беш алты ат менен турган маалда эле биринчи чемпионатка барып, Кыргызстанга барып, неме болуп кеткен, биринчи конок болуп келген. Кийин эле уже баштап, уже Кыргызстандын чемпионатына катышты. Кийин мына көчмөндөрдө Казакстанга барды, уже нормально Алтайга алып барып келди, айткандай эле. Башкирия. Башкирияга барып ойноп келдик эки үч матчтан. Жеңиш аке чыкты туура. Башкирияга ошондо бул немеси Кыргызстанга кетип атып, бияка болуп калды. Ошонун тушунда барып калдык да. Жана силер Алтайга чаап келгенде ушул демөөрчүлүк кылдыбы ошондо Сергей? Ооба. Бул өзү негизи Россиянын немеси, Россиянын президенти да. Анан баягындай кылсак, кээ бирлер туура эмес чыгып калбасын, ал жерден берди, Медер жетектеп барды десек туура болот, потому что себеби Сергей ал өзү Россия боюнча президент да. Анан ал президент адам бир команданы жетектебеш керек, полный Россияга бирдей караш керек. Ошого анан ал жерде кичине кээ бирлер туура эмес түшүнүп калышы, Медер жетектеп барган десек туура болот. Жакшы экен. Бул жакта Жыргал аке, кашкаттын немеси даярдалып атабы? Жыргал аке дагы кайнап турат өзү. Жакшы экен. Жыргал аке, немеден келдиби кашкат, Жергеталдан келдиби? Жергеталдан, ооба. Түбү катыракта алиги Азамат деген укаларыбыз. Шылынып калбасын. Казан, казан, эт кайнайт деп. Жакшы экен. Бул жакта Аксын, Жергетал эмес, бул Улуу аке өткөнкү. Ассалам алейкум, Эрнис аке. Алейкум салам. Кандайсыз, жакшы Жакшы. болуп атабы? Жакшы, алла кызматта, достун немеси. Тойго даярдык. А, дост тоюн өткөрүп коет деп атам. 40+ жамаат. 40+ жамаатынан. Жакшы. Элбек боевой болуп алыптыр уже. Ассалам алейкум, Нокенин палбаны, жакшыбы? Сайыр кылма. Сайыр аке кызматта. Такте. Зайыр аке, кандай, тузу жакшыбы, бышайын дедиби дейт. Зайыр акең жакшы бышырат дейт го. Кандайсыз, Зайыр аке? Жакшы болуп атабы, аке? Жакшы, келип алдыңбы? Жакшы, рахмат. Мында бул жерде уже местный ойноп калдык. Ошондо кыргыз. Плюс кызматтабыз. Я мен ынтымагына таң калдым да, жашкар деп эле 40+ жакшы экен, а мындай. Жакшы. Ооба. Биздики баардыгы баягы бир немеден болгон үчүн. Сузак районунан көбүнчө ошондой болгон үчүн. Старшийлерибиз эми жакшы. Жакшы той өткөрүп атты эле. Жакшы өткөрүп алсаң, кызмат кылабыз. Альберт аке. Альберт аке, ассалам алейкум, Альберт аке, кандайсыз? Комиссар чабылабы бүгүн? Чабылат, кудай кааласа. Бүгүн досуңуздун тою экен, а? Келиң, досуңузга дагы бир эки жакшы сөздөрүн айтың. Эми досубузга эмне дейбиз? Жакшылык ниет кылып той кылып атат. Балдардын өмүрүн берсин, той тынч аман өтүп кетсин. Ошо. Жакшы. Кандайсыз? Жакшы, алхамдулилла, шүгүр. Таран базар. Таран базар. Өткөнкү эле аманатыңызды, Замир акени көрбөдүм да, тартып алдым эле го. Да кийинки барганда саламыңызды жеткирейин эми. Жакшылыктарда жолугуп турсак эле жеткизип турам. Кудай кааласа. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Бүгүн Жеңиш досубуздун тоюнда кызматтабыз. Кудай кааласа, эртең тою. Жылкы союп, ушу жамаат 40+ өзүбүздүн жамаатыбыз бар. Ынтымакта союп, уже асып, кудай кааласа, эми чучукка кирише баштадык. Ушинтип жакшылыктар боло берсин. Аякта чучуктун жанагылары даярдалып атат. Мынау ушул жерде турган аттардын чөбү, Алтынбек. Бул жөнөкөй эле кара чөппү бедеби? Сен Бул жерде кайсы аттар бар сенде? Орлик бар да. Орлик ушул жердеби? Орлик. Нурбек аке келдиби, ажыга кетти деп? Келди, келди. 30 келди. Жакшы. Бүгүн улакай келет эле. Мына 40 плюстар жылкы союп, булар чоңдор тейлеме экен, анан үйгө тууганын чакырып келе албай калды. Мурдуна мен келдим. Аралашып, жылкысын союшуп. Кызмат ушундай Кыргызстандагыдай эле да. Кадимки эле айылдагыдай экен, а? Чындап. Күйүп, чуркап, таанып атам, тааныгандай болду. Жакшы. Балдарга, кыргыздарга. О, зайырга берип койчу, ошо такып алсын да. Жалпы жакшы бүтүп кетет дегендей. Жакшы, өтө жакшы болуп атат. Баары уюштурушуп, баары жылкыларды союп, улакка дагы жетишип, баары. Такылгасын берип койчу да, могу. Өтө жакшы болуп атат. Башкарып, баары кызмат кылып. Ойлойм, каерде болбосун өзү кыргыз жакшы жакшы салтыбыз болуп атат. Палван эмне дрель көтөрүп жүрөт? Кандай, палван? Жакшысыңбы? Жакшы, өзүңүз? Палвандар ырастантат эми тажик туугандардын улагын, а? Такым болобу экен? Ооба. Тос кызыйт экен да. Бекем болгула. Биройдун ээси, ажы. Азыр дарайдакта тойлор болуп атат. Мына жылкылар союлуп, казанга салынып, Кудай кааласа, бүрсү күнү чабылмак болот. Бүгүн тажик туугандарыбыздын улагы болуп атат. 40 плюс биякта кызматта жаштарыңар улакка кирип кетти да, чыгып кетишти. Ошондой болду окшойт, ооба. Бирок эмнеге жанатан бери кызматтан бошобой, аттар чыкпай атканда улам тажиктер келип суранып чакырып атат. Эмне, биздин балдар барбаса кызыбайт окшойт, а? Кыргыздар кызытат да. Ошону айтам да. Кыргыздар болсо кызыбайт да. Абройду да алып келипсиз, а? Ооба. Кыргызстанга кетет, айгыр коебуз деген маалыматтар жүрөт эле, кандай болуп атат? Быйыл успеть этпей калдык окшойт быйыл. Быйылдан кийин жерге талга барабы? Бир ай, 2 айдан салабыз, иншалла. Жакшы экен. Кылтас. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Улакка даярдык. Азыр кызматты бүтүрүп чыгасыңар. Кудай кааласа, кызмат бүттү, эми секен барып кичине тамаша кылып келели. Улак башталып, аттар дүбүрөп калды, отура албай калдыңар окшойт, а? Жакшы экен. Кызмат болуп атат бул жакта. Бул чучук арастап атат окшойсуңар, а? Чеснок, пияз керектүү нерсе. Сен казан эт бышып атат. Биз жанагы могул тактайларга Кыргызстанда чоң чоң үйлөрдү курабыз го. Бул жакта кара кененчилик экен да. Тактайларды мондай иштетет экен. О, токой жаныбызда турат. Кыямат отун турат. Бирок бир чырпыгын алсаң, энеңди үч коргондон көрсөтүп коет экен. Андан көрө мынандайларды сатып алып келип өздөрү жагышат. Ысык көлдүн палваны. Көптөп мингизип ийдиңер го буну. Улака зарядтан бери эле киргизип атышат. Кандай болот нарагы эми? Убакчы да. Убакчы? Көлдүн убакчысы да. Охо. Такым айдай, такым жабасызбы же торпок тартасызбы? Ана көлдүк мейман каалоо тилектерди айтып кой жалааттыктарга. Той жакшы өтсүн. Ошо бөлөм. Ошо балдардын жакшылыктарын көрсүн. Улакта жакшы өтсүн. Буюрса. Жакшы экен. Сизге да ийгилик. Жакшы сорундарга таштаң. Жакшы кирип кетти, башы жакшы. Бу Турат палванды кышта көрбөй калдык, улактан десек Москвада экен да. Турат ака, палван ака. Москвадасызбы? Москвада келип калдык эле. Канча көп болду келгениңизге? Быйыл кышта улактарга барбадыңыз го Жалал Абадка? Азыраак эле болдук ал жакта. Мына иним мына алган экен, ушул. Бүгүн салат кесте буну, а? Бияк сиз алдыңызбы? Каерден келди? Жерден алдым, Москвадан. Жакшы ат экен. Кыргызстандан келген бекен? Жакшы экен. Ойноп атат. Улак болорун сезип калды окшойт бул. Ойноп калыптыр го. Мында тажиктин балдары келе атат. Булар дагы бир 20дай аты бар экен тажиктердин Москвада. Бирок кыргыздардын 100 аты бар экен. Ассаламу алейкум, палван кандай? Сен бияктасың, Мадлен турбайбы сен, Санжар деп алыптын алсаң. Бияктагы аттар. Бул читабы? Читанын палваны? Бек алып палван? Каракулжа. Кандай? Жакшысыңбы? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Палван аке. Кандайсыз? Кандайсыз? Жакшыбы? Даярдыктар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандай, жакшы? Жакшы, рахмат. Москвадан кетпей койдуңуз ошо сиз дагы. Москвалык болуп атабыз эми. Азыр кичине ишке байланыштуу биякта болуп аттым эле ошо. Бүгүн жана тажик туугандарыбыз жакшы улак берип атат. Ошого кичине тамаша кылып кетели деп келдик. Жакшы экен. Аякты барып өнүктүрөбүз эми, качан жөнөйсүз эми аяка? Кудай кааласа, барабыз эми, барып. Аяка дагы мээнет кылыш керек. Аяка кичине азыр солгундап атат деп атышат го. Ооба, жакшы экен. Кудай кааласа, насип болсо. Рахмат сага дагы. Рахмат. Ушинтип чагылдырып жүрө бер. Рахмат, эке. Сизге да ийгилик. Сиз да барып улактарга жакшы салымыңызды кошуң эми. Ошол жактын улакчылары, палбандары. Чынтемир палбан. Саламатсыңбы, жакшы иштер. Көп экен эми, мына жерде ат кайнап калыптыр. Мынау Марселдин аты окшойт, ак жалга чыгат. Камчы түшүрүп, көзүн ак түшүрүптүр, камчы менен. Палбан, ассаламу алейкум, ийгилиги азаматсың. 100 000 эки тай. Өт. Сары булактагы улакпы, кара кулжабы баягы? Кара кулжада сары булакта улак болду го баягы Бишкекте. Океанды алган бала берген. Ошондо 100 000 эки тайга таштаган бала ошо. Самантай деген. Молодец. Өзү дагы тайга таштай турган эле көрүнүшү бар экен. Каркастуу бала. Ооба. Мен өкүлүм болот. Кара кулжадан палбандар көп бирок там бериш керек. Молодец. Буякчы бу палбанчы. Бияк Талатпа Спартансты алгандын бажасы. Ассаламу алейкум, досум, кандай, жакшысың? Буякты да тааныштырып коеюн. Арамандан эр жигиттен буям бир райондун палбаны, жер алып чапкан бала. Бүгүн тажиктердин улагын кыздырат экенсиңер да, жигиттер, э? Кудай кааласа. Команда готов деп. Санчо, Санжар. Жөкү менен турбайбы? Санжардын келиши бөлөк да, бирокчу палбандын келиши. Көрдүңбү? Эчкинин жүрбөгөн, жөн жүрбөйт да эчки кара теке. Теке жөн жүрбөйт. Мунун үстүнө чыгып алып турайм. Экинчи сарай ушул экен. Экинчи сарай жаңы түшүп атыптыр. Бул дагы бирок кудун аркыда экен. Мына жерлери бүт эле экен да, бирок өтө мукшун экен. Мондай ар бир аттын ушундай эр токум кийимдерин эме кыла турган мондай эмеси бар экен. Өзүнчө бөлүк, кичинекей. Чубак. Чубак дагы кайсы ат? Чубак кайсы ат? Санжардын аты, Кавказ деген ат. Кара кулжа Санжардынбы? Жакшы экен. Кыргызстандан келгенби же Кавказдан? Орусту? Кыргыздай эле тез гана мунун. Жакшы экен, азыр Кудай кааласа улактарын көрөбүз, ийгилик каалайбыз, палбан. Бекем болду, адил бол. Такым айдайт экенсиңер, э? Ростовтобу? Жөтөлүп калыптыр. Буякта тажик туугандар ырастап атат аттарын. Булар күлүк атка, анан чоң атка эме экен. Ышкыбыз экен да, мындайча айткандачы. Бул жакта бээ окшойт, эркек экен мынау да. Тегереги тола эле ат экен. Тажиктер мына бул жакта чай беришти. Булар жанагынтип устукан тартпайт экен. Жөн эле аш кылат экен дагы, кичине бетине кичине бир эки үч бөлүктөрүн эт коюп коет экен. Мобул эме экен, пони экен, кара. Бул жамаат жоросу да чындыгында жакшы жора экен. Мына жерде улак болуп атат. Улак барбай ушу 15 метр бери анда кызматта болуп атышат. Мына жерде чучук капталып атат, жанагы биздин эң эле бир сыйлуу тамагыбыз. Бул чучуксуз, казы картасыз биздин чоң тойлор окшошпой калат го. Тажиктердин эки тоюна тең бардым, алар мындай эле аш кылат экен дагы, кичине эт салып коет экен, а? Болду, а? Андай устукан тартыш, эт көп салыш деген жок экен аларда. Алар эми үйрөнүп атат экен. Үйрөнүп атабы? Мурун жок эле, актындар эме баштады. Аш баш деп, мурун аш башы жок эле да. Башында ашы деле жок болчубу? Кыргыздар үйрөтөт секилди. Жанагы Ростовдо берген, үчүнчү күнү берген бай тажик деле дасторкон жайы деле кийин аш эле тартып койду да. Мисалы, азыр кыргыздар андай той берсе, эми жыл сайын той берет дейсиңби? Шабыз менен алма экен. Эркин аке, бул улактан кийин берилеби? Ооба, сал жеңилирээк, жемин алып көрөбүз. Анан аз чөп жейт, анан алма жейт, чөп жеп анан сугарып кийин азыраак жейт. Бул нелерине пайдалуу эми? Кандай деп айтсам, витамин да, биринчи очередь. Чөптү деле көрүп атасың, андай эле. Биздин Кыргызстандагы жем чөп жок да. Ошол колдон келишинче. Бүгүн балам менен клубника жеп болуп калды. Анам менен клубника жеп калды. Вай, молодец. Карачы, мына ушинтип атка мээнет кылсаң, ат чуркайт да. Туурабы, Зайыр аканын баласы? А, молодец. Улактан кийинки көрүнүш ушул. Акош ака, а, молодец, красавчик. Оу. Банан кошулуп жегенби? Жебейт дейт го мына. Ичинде жер жаңак, клубника. Азыр тишелек көт. Мунун ичинде экен, а? Башындагысын берем. Башындагысын кайтарышыңыз керек экен. Экинчисин көрсөтүп коеюн сага, мына каратын деген. Жаңгак жүрөт, дагы эмне, кулпунай жүрөт. Анча мынча адам жүрөт. Ой, анча мынча адам чындыгында. Просто жеңилирээк. Ал десе. Терекке берилди. Терек келген окшойт силерге, а? Lexus 700 болуп келди. Аты кайтарылдыбы? Жана Ростовдогу терек, э? Улук. Осмонов паккан берип койчу бүгүн. Туран чытат эле. Кәдимги подарка алып койчу. А, немеге чытадыбы? Мындай өзүнөрүнчө бир айтма, жана каналар бар экен ар биякта, улакчынын, палбандын немеси. Кайсыл аттын сорун, аге, бул? Октябрьскийден келгенин. Футболкасы, кепка, кепка, баардыгы комплект. Машалла. Рахмат. Досум. Рахмат. Эми ырымга алып коелу, биз дагы сорундар атыштасын аттар, а? Жакшы күндөрүңө кий. Алмаз досум муну 3 жыл куугузуп, сууга подарка кылган ат. Октябрьскийден келген ат да түбү, а? Жакшы экен, аке. Аттарыбыз байгеле боло берсин. Бизге дагы жакшы, фирмасы ham жакшы. Ооба, бизге да жугуштуу болсун. Ырымын алып коелу. Биздин аттар дагы ушинтип сорунга атыштасын, а? Туурабы, Зайыр экен баласы? Мунун ээлери кетип калыптыр. Спартанистти алган жигит Талгат, сен алыпсың, а? Кандай экен ат? Зорбу? Өзүң дагы бир айдадың окшойт бүгүн, а? 150 бээси бар айгыр коет деп аткан чынбы? Ооба, бирок анча эмес. Көбөйүп калды. Дакандарды көбөйтөт экенбиз да. Жакшы экен. Бул ошондо кайсы Каракулжага кетти? Каракулжа. Жакшы экен. Бул туугандар экен. Булар атты алып курсан. Мына жакта. Тажик кыргыз аралаш экен да азыр бул жердечи. Сарай мощный экен. Сарай өтө стандарт экен да. Салсаң ушундай салсаң, а? Мына жерден жанагы ат суутуп ойнотуп отурган жерине чыгып кетет экен. Мынакей. Мына катарда пони бар экен. Чу. Мына понинин жемин көрдүңбү? Бул да витаминдери менен окшойт, аралаш. Мында дагы көп нерсе бар экен. Жемдери мына экен, а? Мына жагында да бир комната бар экен, а? Кличка Аманат, год 22, ЖВСР, кровка дейт. Мында аттардын атын жазып койду. Айли жүр. Мына жагы экен, а? Талгат, атты ойното турган жагы экен, а? Мына эр немеби? Эр жигитпи? Эр жигит палбан. Эр жигит. Бул кимдин аты? Бул баягы Нурбек ака алып кетилген ат. 18-18 деп Чыңгыз деген бала алган Алай. Алай деп кечээ Ростовдо да 3 күн катар чуркады го. Ооба. Ошол ат. Жакшы экен. Мындагы Нурбек ака көп саткан. Мына эмне, кумбу? Сонун экен, а? Эмне кармай албай атасың? И, эр жигит. Койдум атайын. Атайын. Ойносун, а? Ростовдо катуу чаап койдугунда эс алдырып атасың. Бүгүн оюнга чыкпады ошондо. Эмеде чыгабы, жетсинде? Ошого даярдайбыз. Талдарды жыгып кеттиң эле жана, тынч элесиңби? Ооба, илинип калбадымбы? Жакшы экен. Могу жерине алып кирип туруп бошотуп койсоң, ойноп өзү деле сууп калат экен э. Күндө канча бир маал ушака кое бересиңер? Бир маал кое беребиз. Обедтерде. Кыш кызыл муляж урабыз өзүбүз. Аха, ушунун ичинде. Жакшы экен. Кеттик. Кара булакка салам айтып койсуң. Мына жерде укмуш башкача тамак болуп атат бирок. Россия курсандыканыкы. Россия курсандыканыкы. Бирок эмне деген тамак эле курсандык? Бул көчтү жемапсыз, бу дүйнө жемапсыз деген көчтү. Бирок узак убакытта бышат экен э? 2 саат болуп калдыбы? Жок, 1 саат болду. 1 саат. Азыр эми думдалабы бул э? Мындай чайды мындай кылып туруп айласын табат экен да балдар. Бакалашка эле сууну куюп туруп, кадимки эле чай. Кадимкидей эле кайнайт. Окендик бир эле улакчы полбан билет экен. Албайсыз. Курума келди. Кандай деп атайбыз эми? Курсан экенин курумасы дейбизби? Жакшы болду деп атат курсан экен. Бир 2 сааттан бери пиширди бирок. Тамак кылат, вообще. Келтирет экен э? Зериктирбей балдарды. Жоки деген көбүз. Эң поварлардын эң чоң эмеси. Күчтүүсүбү? Кут ошондон кийин. Охо. Балдар туруп калат. Аштаман бир патал бир коюп кызмат кылган балдар. Пока жей берсин. Туруп бас берип калат да. Жаштан жогорку. Жаштан 50 жашка чейин сайып беребиз. Баарына бир дубаңызды беребиз. Ушу мындагы инициативада сөзгө кетти. Жок.